Жан, ушинтип баштадык. Менин балам менен кызымдын апасы, мамасы, мен сени түбөлүк сүйөм. Бул жашоодо Кудайдан суранарым, экөөбүздү эч качан айырбас экен жана балдарыбыздын, кыздарыбыздын урмат сыйын көрүп кой эми. Сүйөм, кыскасы. О! Баракелде. Нуска, нуска. Эң башкысы. Токтогулжукча, э? Башкы сөздөр айтылды да. Ыйладыңбы? Эми айымдар ушундай сезимталбыз да, кантип эле Айттым эле го. А мен Өзүнчө бир башкача билдим. музыка депчи. Эмнеге ыйлады, айтайынбы, созулайым? Сиз деген аз айтат окшойсуз мындай сөздөрдү, э? Сиз туура таптыңыз да. Кээде э. Мен айттым го башында, романтик эмесмин. Сонун мүмкүнчүлүк болуптур анда. Бирок Келиңиз. айтат го, сүйөм дебей, сүйөм дебей, сүйүүбүздүн баркы Өзүм ыйладым. кетпасын депчи. Өзүм. Анысы ары мындай сүйөм деп дагы көп айта бербеш керек, баркың Баркы кетирбеш кетет керек. да. Эң башкысы, Во, мамиле мага менен жакты. көрсөтүш керек. Анда Э. эмесе, жеңе, кезек сизде. Дал ушул романтикалык музыканы коюп берели, баштайлык. Бир айтчы. Мирлан, нике кайып буйруп, Кудай башыбызды кошуп, бүгүнкү күндө бир уул, бир кыздын ата энеси болуп турган чагыбыз. Кудайга шүгүр кылам. Экөөбүз жакшы, көп жакшы күндөрдү башыбыздан кечирип келе жатабыз. Мен сени жакшы көрөм, аябай сыйлайм. Кудайдан тилерим, сенин алтын башың аман болуп, экөөбүз чогуу балдар, кыз, балабыздын, кызыбыздын жакшылыгын көргөн жашка жетели. Маңдайыбызда ар дайым бар бол. Сен бар, биздин жашообуз маңыздуу, көрктүү. Мен сени жакшы көрөм аябай. Ай, баракелде! Ой!